Өтөбү, өтпөйбү? Понятно, робот текшерет. Бүгүнкү күнгө 29-октябрь. Ассалам алейкум, замандаштар! Учташпай ишти баштадык го. 29-октябрь, саат 12:26, обед болуп калды. Биринчи чач тегизетели. Boys, our secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you. Don't want to. 3 сааттан самозанятыйде 3 сааттан эки промокодум бар эле, 6 сааттык, ошону иштетем түнү. Ага чейин парк менен иштейбиз. Парк Атаман, паркты процент 2,5%, вывод круглосуточно, любой сумма, любой момент, моментальный вывод. Акча чечүү, вывод кылыш бекер, бесплатный, то есть выводко акча албайт. Яндекс Заправка, суткасына 3000 рубльга чейин Яндекс Заправка кылсаңар болот. Кааласаңар немеге, рассрочка кылсаңыздар болот, кредитке. Ай сайын розыгрыш болуп турат экен Атаман паркында иштеген адамдарга, водительдерге. Розыгрыштын условияларын мына телефон аркылуу билсеңиздер болот. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт: путевой лист, страховка, карточка фрахтовщика, договор аренды. Азыр договор аренды көп нерсе бизге керек да, договор керек. Лицензия КИС АРТ, бүткүл Россия боюнча подключение алат экен. Ушуга иштеп десеңиздер болот. Өзү мындай да, чачты мына кыргыздарга тегизетебиз. Мен мисалы эме, Севастопольскийде «Город красоты» деген неме бар, ошол жерге кыргыздарга келип тегизетем. Чай ичсек, кыргыздардыкына кирип чай ичебиз. Дагы башка келсе, кыргыздардыкына. Рынокко эт алганы барсам, мен кыргыздардыкынан ала баштадым. Аз да болсо ошолорго акча берели. Биздин ар бир берген акчабыз, булар чөнтөгүнө салып, ушул жерде отуруп ташып калбайт. Кыргызстанга барат, Кыргызстанга барабыз баарыбиз. Бөтөн жерде султан болгуча, өз элиңде ултан бол деп койчу беле. Биз бул жерде миң болуп кетсек деле, бул жерде биз чужойбуз, эч качан свой болбойбуз. Ошону эсиңерден чыгарбагыла. Так, парк Атаман, фотоконтролум өттү, фотоконтроль өттү. Промокод түгөтүп коюш керек. Промокод түгөнбөсө, промокод туруп тура берсе, кээ бирде, кээ бир заказдарга промокод сурасаң, бербей атат. Сен, мы вам уже достаточно карточка, промокод выдали деп. 17 мүнөт, 17 мүнөттөн кресло менен берет го бул. Чоң рахмат. Так, бисмилля деп туруп биринчи заказды алдык. Подача 8 мүнөт, андан нары 16 мүнөт экен. Майрам болгон турбайбы бул жерде? Пролетарский, да? Да, Пролетарский 1. 481, 16 мүнөт көргөздү эле, бирок 20 мүнөттө келдик го. Аны светофордо катып калдык. Мына өзү ушул жерден заказ берди ушул экен да. Здравствуйте. Варшавское шоссе 26, да? Да, там не проехать. Там Тупик, да? меняют. 10 мүнөт, 420. Өзүңөр билесиңер, бирок менин ар бир водительдин өзүнүн немеси бар да, мындай статистикасы бар, мындай анализи бар, туурабы? Менин анализим ошондой: без коэффициент берсе, загородко такыр чыкпайм. Коэффициент менен берсе, долгая поездкаларды ала берем. А Москванын бир четинен бир четине ушундай мына обед маалында бир заказ, аз маалында заказ берсе, долгая поездка деп ала берем. А коэффициент күйүп турган учурда, коэффициент кызыл күйүп турат го, а долгая поездкаларды Москванын бир четинен бир четине деле без коэффициент берип таштай берет. Долгая поездка албагыла, чарчап каласыңар бир жагынан, бир жагынан айткан убагында жеткизбейсиңер. Пик маалында, час пик маалында. Аэропорт Домодедово дейт, Сумской проезд, 15 мүнөт подача берип койду, ошон үчүн албадым муну дагы. Час пик маалында таксометр айткан убакытта жеткизе албайсыңар, себеби пробка, баардыгы чыккан убакта пробкага попал болуп каласыңар дагы. Анан кийин, то есть убакыттан алдырасыңар, еще арзан жеткизесиңер. Лучше кыска кыска, 30-40 мүнөттүк, болушунча кыска кыска заказдарды коэффициент менен жапсаңыздар. Ошол бир кыйла выгодный, еще чарчабайсыңар, ошо мындай кызык да, кызык. Коэффициент менен жапса кызык да, эми мындай фиолетовый болуп заказ түшүп атса, өзү башкача го. Анан үстүнө Комфорт Плюста бир аз да айтып, дагы бир жагы бар, түшүнүп, мындай түшүнүксүз да. Кээ бир заказдар коэффициент менен алсаң деле арзан, кээ бир заказдар без коэффициент алсаң кымбат. Кандай эсептешет, мен түшүнбөйм. Дальше отурабыз, дальше күтүп отурабыз. Жакшы заказдардан кармап, жакшы иштеш керек. Подряд ала бергендерди түшүнбөйм. Мына, городской округ Домодедово, 1,05 коэффициент. Ушуну алалы. Подачасы да жакшы, коэффициент менен берди. Мындай фиолетовый заказдар интересный да. 46 минут экен, 36 километр. Городской округ Домодедово деп туруп, бул Домодедово заказ берип таштаптыр. Бул очередке коебу экен мени? Аэропорт Домодедово дейт. Бактысыз кылбагын суранам сенден, кабыл ал сүйүүмдү жүрөктөн сунган. Өзүңсүз өтпөсүн гүлдөй өмүрүм, өксүдү жүрөгүм сүйүүгө турган. Арманымсың менин, жүрөгүмдө сенин. Пробка го, пробка, аэропорт. 47 мүнөттө келдик, 36 километр, 1530га. О, адам көп. Очередь канчага өткөн? 2 саат дейт, ё-моё. Азыр как раз машинаны бир жерде чайкап алалы, мойканын жанына барып. Бизнес такси мына эле, БМВ, бул да бизнес, самомойкага жуушат. Очередь, бул бокс дагы очередь, бул дагы очередь, бул очередь копия турат. Биякта 1 саат 30 мүнөт дейт. Азыр бир 30 мүнөттө жуусак, анан кийин заказ берип калат. Кылып Магдага келип, кофе алып чыгып турсам, заказ берди. 45 мүнөт калды дегенде эле берип таштады. Полина Осипенко дейт, 1 саат 20 мүнөт. Кофени ичкенче жеткизип коебуз. Кайрылгыс жылдарын өтүп, жашайлы экөөбүз бакытты көздөп. На-на, на-на-на-на-на. Так, 1 саат 13 мүнөт, 1874кө келдик. Кийинки заказ, кийинки заказга кайра чыгат экенбиз. Детский кресло, 1,08 коэффициент. Живописно. Там есть выезд? Прямо? Сзади Ну, перекрыли. вообще, в принципе, есть, если только там шлагбаум вот не поставили. Это что-то встал, блин, я не вижу. Дай назад. Нет, он не Ну, будет. давайте вперед. Дебил. До свидания, спасибо, хорошего дня. До свидания. Всего доброго, взаимно. Поехали. Басканына карасам, 370 сом дейт. Че-то арзан деп койдум эле, көрсө, неме экен? Счетчик менен экен, 624, 629 болуп жабылды. 16 мүнөт. Мына Живописная улицада кимдер билесиңер? Таксисттер билет да эми. Живописная улицада кетип атканыңарда сол жакта Строгинонун немеси бар, көлү бар. Ошо көлдө ошо бир мусор төгүшөт же бирдеке төгүшөт да, кадимкидей мындай жыт урат. Эгер 1,19 дейт, Маршала Конева 5. Эгер биринчи жолу келип аткан болсоңор, силер водительден неме, пассажирдан көрөсүңөр, бул кое берди депчи, ушу кадимки эле кое бергендей жыт урат да. А эгер пассажир биринчи жолу келип аткан болсо, ол ойлойт, водитель кое берди депчи. Ошентип бири бириңи ойлоп кете бересиң. Бир 500 метрден кийин эле, ошондо 500 метрден кайра жыт кирбей калат. Хорошего вечера. 343, 7 рублей, 7 минут. Пушкинская площадь дейт, 1:32. Так, промокод. 3 сааттан эки промокодум бар, ошону колдонуп таштайбыз азыр. Все, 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 не кипишуй. Применить. Мына жерде кандай жолдон өткөзүп атат бул? Өтө турган жери барбы? Бул жер тосук болсо керек, айтпадымбы тосук деп. Бул жер тосук, Яндекс ушул жака салып атат дейт. Тойгоздуң го, тойгоздуң энең. Бул жериң даже лестница турбайбы, э? Айландырып келип атпайбы? Чалып атат мына. Алло. Алло, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вы на Панфилова едете или вы заканчиваете заказ какой-то? Еду, еду. Да, здравствуйте, еду. А через сколько вы будете? Потому что это какой-то заговор просто, не могу ехать. 6 минут там он, навигатор, ведет через 6 минут. Этот, через Хорошо. перекрытую дорогу. Тогда спасибо. Ага, ща подъеду. Я поняла, просто показывает, что вы на месте стоите. Спасибо. Хорошо. Это какой-то заговор дейт го бул. Бустер менен заказ кылып алганда, бустер менен, кресло менен заказ көп заказ кылганда плюсталар. Машина табышы кыйын да, кээ бирлеринде жок. А булардын бустери, креслосу белгиленгенин булар өздөрү көрүшпөйт. Себеби ол немеге кирип, пожелания, же функция бирдекеге кирип туруп булар добавка кылышат. Бир жүрүшөт, бустерди кошуп, креслону кошуп. Анан ошону көзүнө көрүнбөйт, жүрө беришет бар. Ашыкча акча төлөп. Бустерге 70 сом, креслого 150 сом төлөп коюп жүрө беришет. Креслосу чыкты да. Добрый вечер. Вечер добрый. Наконец-таки. Это какой-то ужас. А что Я происходит? вообще, я не, вы не поверите, я 25 минут не могу вызвать такси. Потому что мы можем прямо поехать. Хотите, раскрою секрет? Давайте. Какой? Долго искала машину? То долго ищет машину, то один уже практически приехал. Я стою уже на улице, я уже замерзаю. Я ему звоню, он говорит, тут проблемы с оплатой, и стоит и минуту, типа через минуту будет, 3 минуты прошло, 5 минут прошло, 7 минут прошло. Он все стоит на месте. Я уже психанула, отменила его. А, короче, ужас. А как назло, знаете, когда вот спешишь, Ага. Закон подлости. Так и есть. У вас отмечено детское кресло, поэтому. Да как же его убрать, это детское кресло, я не понимаю уже. Я его вроде бы убираю. Или позвоните в диспетчерскую перед заказом, или зайдите в функцию, ну, где Я захожу, вот пожелания. это каждый заказ мне нужно заходить в функцию. Нет, один раз уберете, потом все, вы дальше уже будете без детского кресла. Вы же когда-то ездили, Когда-то я ездила, это было в Питере вообще. Вот, у вас теперь отмечено, вам не видно. Понимаете, какой ужас. И из-за этого так долго ищут, из-за Да, того, что кресел нет? не у всех есть детские кресла, поэтому.